Калай калктын канына синген кайгылуу 30-жылдар далайдын тагдырына бүлүк салып кан жуткурду. Кыргыздын чыгаан уулу Төрөкул Айтматовду да ошол система, ошол саясат жалмады. Кырчындай курагында Компартиянын мүчөсү жалган жалаанын айынан бул дүйнө менен коштошту. Төрөкул Айтматов 1903 таласта төрөлгөн. Октябрь революциясынан кийин орус түзем мектебин бүтүргөн соң коммунизмдин курулушуна активдүү катышып, Кыргызстандын келечегин ойлоп, тагдырына күйүп, улуттун жыргалчылыгы үчүн ак эмгегин жумшап, эл оозуна да алынып калат. Ташкенттеги чыгыш эмгекчилдеринин институтун бүтүргөн соң, Борбордо комитеттин социалисттик тапшырмаларын так аткаруу менен өзүн чыныгы коммунист катары көрсөтүп, кызматтык тепкичтердин талайын басат. Менялись государственные и общественные структуры в жизни региона. Нужно было формировать руководящие кадры республики нашей. Караңгы элге жер суу реформаларынын пайдасын, мүмкүнчүлүктөрүн түшүндүрүү үчүн жөнөтүлгөн Айтматов караколдон тагдырын таап, Нагим аттуу татар улутунун кызына үйлөнөт. И затем они отца направили работать в Джалабад. Вот. Тоже во главе соответствующей, так сказать, областной структуры. В это время там, особенно на юге, шла земельно-водная реформа. Это вот как раз период, когда должны были сделать земельную реформу, а потом подготовить базу для создания колхозов и совхозов. Советтик бийликтин коллективдештирүү саясатына каршылык көрсөткөндөр басмачылыкты аркалап реформанын жүрүшүнө тоскоолдук жаратышат. Жергиликтүү бийликтин айласы кеткенде Айтматовду Жалал Абад Ош областтарына которуп, кырдаалды оңдоону максат коет. Жер суу реформаларын жүргүзүү убакытты, чыдамкайлыкты талап кылат. Апам өзү да айтчу эле, ошол түштүктө көп иштедик дейт. Ошондо айтар эле, ошо өзүнө ошол жер суу реформасын ишке ашырган абдан жакчы эле. Ошондон мен элге көп жакшылык кылдым деп ойлочу эле. Иштин көзүн билген, келечеги кең жигитти байкаган партия өкүлдөрү Төрөкул Айтматовду 1935-жылы Москвадагы Кызыл профессура институтуна окуусун улантканы жөнөтөт. Автономиялуудан өтүп Кыргыз республикасы болуп калган кезде Кыргызстандын Компартиясынын биринчи съезди болот. Ошол съездде Амусов сүйлөйт. Жакшы иштеп жүргөн кишилерди, чынчыл кишилерди эл душманы деп атабыз. Мына менден мурун Белоскийдин учурунда экинчи секретарь болуп иштеген Төрөкул Айтматовду баягы иштеше албай, аны баягы партиянын катарларын тазалаганга тоскоолдук кылган үчүн, эптеп андан кутулуш үчүн Москвага жөнөтүп жиберген дейт окууга. Үй бүлө башынын артынан Суук Россиянын борборуна чыт курсак балдары менен жубайы Нагима да жөнөйт. У нас была двухкомнатная квартира. Мы жили всей семьей, подобно нам. Но это гостиничного типа здание. Оно и сейчас стоит, это в центре Москвы, на улице Воровского, 25. Жаш болсо да мамлекеттин, партиянын, элдин керегине жараган Төрөкулдун үй бүлөсүнүн бирге болгон таттуу күндөрү болгону 2 жылга созулат. Кыргызстанда кино тасма эмес, фото сүрөт эмне экенин эл билбей турганда, Москвадагы жатакананын жанында жайгашкан кинотеатрга баруу, шаардан алыс эс алуу маданияты Айтматовдордун үй бүлөсү үчүн кадимки көрүнүш эле. Недалеко от нашего общежития, вот, где проживали представители разных национальностей, вот, был расположен театр киноактера. Вот в этот театр киноактера мы часто посещали. 1937 жылы улуу державада уйчуктаса түшкө кирбеген саясат башталып, кырдаал толугу менен өзгөрөт. Журт башында турган кызматкерлер үчүн караңгы күн башталып, эл душмандарын издөө саясаты ар бир үй бүлөгө залакасын тийгизет. Күнөөсүздөр камакка алына баштайт. Августта Кыргызстанга НКВДнын жетекчиси болуп Лоцманов деген киши келет. Өзү жалгыз келбей, бул өзү ошондо Россиядан бир топ өзүнө жардамчыларды ээрчите келет.
Мисалга азыр элестетсек, мынакей Иванов, Куберский, Кармушкин, Одинец деген булардын көбү ошо Ленинграддын НКВД-сында иштеп, булар уже такшалып, репрессияны кандай өткөзгөнүн билген. Конечно, булар Кыргызстандын элине күйбөгөн, баягы уже колу канга малынган мыкаачы кишилер болгон да. Мекени кабылган кооптуу күндөр республика башындагыларды камакка алуусу Төрөкул Айтматовду ойлондуруп, үй бүлөсүн, бала чакасын сактоо максатында шашылыш түрдө Кыргызстанга жөнөтөт. Темир жол станциясында ар тарапта көздөй шашып жөнөп жаткан бирине-бири учкашкан темир аттар Айтматовдордун көзүнө өзгөчө сүрдөө көрүнүп, атасы менен акыркы жолугушуусун эскертип, жүрөктү мыкчыгандай. Ар дайым поездерди көргөндө уулдардын кичүүсү Илгиз Айтматов атасы менен болгон акыркы жолугушууну көзү толо жаш менен эскерет. Атабыз бизди Москвада, Казанский вокзалда бизди алып келип, ошо вагонго размещать етіп, анан биз менен коштошуп, анан ушул вагондун жанында биздин терезенин тушунда турду. Кийин вагон уже жөнөп кеткен учурунда, поезд жөнөп кеткен учурунда, ошондо бир топ артыбыздан ошо жүгүрүп, коштошуп өткөн. Эми биз албетте билген эмеспиз, что бул акыркы коштошуу. Шекереге кайтып келген балдар атасын күтүп, ажырашуу убактылуу экен деп, ага эми эч качан жолукпаарын, башка эч качан чекеден мээримди сулап, сооротпосун билбешти. Анда-санда Москвадан жубайы Төрөкулдан келген каттар гана эстүү Нагиманын жүрөгүн толкундатты. Эң акыркы каты гана калган. Ошол эң акыркы катын окуганда түшүнөсүң да, ошо мурунда кат жазышып атканын. Кат абдан эми а кезде почтадан каттарды алып окуп, анан кийин камап жибериши мүмкүн да эми бирөөлөрдүн атын атаса. Ошон үчүн кат абдан мындай кыскача, керектүү гана информация жазылып, эч кандай бир туугандардын атын же жолдоштордун атын атабайт да, жөн эле мисалы үчүн аягында мени сурагандарга саламайт дейт. Биринин да атын атабайт, анткени коркунучтуу болгон. Коомчулук болсо биринен бири коркуп, биринен бири ишек санап, эртеңки күндө көрөрүнөн күмөн санап олтурган. Формачын адамдардын пайда болушу бейкапар турмуштун бүткөнүнө тете эле. Өзү менен бирге иштеген адамдар менен сүрөткө түшкөн сүрөттөрү көп эле да үйдө. А бирок ошо мезгилде баягы 37-38 жылдары бул коркунучтуу эле, анткени атамдын жанында отурган кишилер үчүн, сүрөткө түшкөн кишилер үчүн коркунучтуу эле. Анткени сүрөткө чогуу түшкөн экен, демек бул кишини да камаш керек деп, камалып кетиши мүмкүн деп, апам ошо көп сүрөттөрдү жок кылган. Билсек, бул ошондо коомдо өзүнчө бир психоз болгон да, психоз болгон. Бул мындайда бир кишини ушунчалык кыйнап, ушунчалык коркутуп, ушунчалык баягы калп айтканга дуушар кылышат дагы, ошо бир киши мисалы 10 кишиге жала жабат. Ошо 10 кишини кармап, аларды кыйнап, жанагындай коркутуп, үркүтүп кыйнай баштаганда, ошол 10 киши ар бирөө дагы 10 кишиге болуп, ошо геометрический прогрессия менен миңдеген кишилер ошол жерден баары тең апа-бакай кишилер жалга жапкан үчүн баары камалган да. Кыргыз Республикасынын алгачкы темир жол станциясы 1924-жылы курулуп, өлкөгө жаңы поезддин келиши чоң сенсацияга айланган. Мына бул канча жылдан бери турган эски дубалдар Төрөкул Айтматовдун үй бүлөсүнүн кубанычына дагы, кайгысына дагы күбө болуп, тагдыры менен тыгыз байланышта. Анткени 1935-жылы Москвадагы Кызыл профессура институтуна окууга Төрөкул Айтматов дал ушул станциядан жөнөп кетет. Ал эми кийин 1-декабрда Москвадан камакка алынган соң 14-январда дал ушул станцияга келип, камакка алынып, түрмөгө түшүрүлөт. Мына ушул станциядан 35-жылы атабыз окууга кеткен, Москвага институт Красный профессурага. И 34-жылы албетте кайра бияка Москвадан камалып, бияка алып келгенде, албетте ушул жерден станцияга алып келип, ушул станциядан уже тиги
тюремный заключенияга алып кетишкен. 1937 жылдын 1 декабрында СССРдин НКВД-сынын төрагасынын орун басары Фриновский Төрөкул Айтматовду камакка алуу жана ал жашаган Воровский 25-үй 15 батырды издөө иштерин жүргүзүү жөнүндө ордерин чыгарат. Москвада окуп жаткан Төрөкул Айтматовду камакка алуу өтүнүчү Кыргызстандан ошондогу НКВДнын төрагасы Лоцмановдон жөнөтүлгөн эле. Кыргызстандан борбордук НКВДга жиберилген суроо катта эле Төрөкул Айтматовго ошол кезде саясий мокочого айланган Социал-Турам партиясынын лидерлеринин бири Кыргыз ССРнин элдик чарбасына аткарган иши менен зыян келтирген деген айыптар камтылган. Кыска мөөнөттүн ичинде ошол учурда Кыргызстандан жарымынын көп ушу пайызы партийный советский баягы жетекчилер вообще адамдар ушул экинде репрессияга душар болуп баары тең арестке алынган да. Ошондо түрмөлөр мына Фрунзеден баштап Нарын, Ысык-Көл, Ош бүт баарында түрмөдө толуп калган ошол кишилер. Төрөкул Айтматовдун НКВДнын илчегине илинип, аны ошол мезгилдин каардуу аюу болгон Социал-Турам партиясына мүчө кылынышы 1925 жылы жазылган 30 катында жатат дешет тарыхчылар. Социал-Турам партиясы борбордук коммунистик партиянын ою боюнча куралдуу күчтөрдү пайдаланып, советтик бийликти кулатып, борбордук Азия республикаларынын алкагында улуттук буржуазиялык мамлекетти түзүү болгон. НКВДнын ою боюнча мындай максатка Англия көмөк көрсөтмөк. Ушул маалга чейин Социал-Турам партиясынын уставын, мүчөлөрүн, программасын эч ким көргөн эмес. 14 январда Төрөкул Айтматовго кылмыш кодексинин 58 беренеси боюнча айып расмий түрдө коюлат. 16 январда биринчи суракта Айтматов контрреволюциялык диверсиялык иш-аракеттерде өмүрү жасабаса да, кыйнап кыстоонун натыйжасында мойнуна алат. Алган эмес, айыл чарбачылыкка атайлап зыян келтирген деп да айыпталат. Жаналгыштардын кыйнап кыстаганына 10 ай болсо да, эркиндикте жүргөн бир да адамдын атын сатпастан адамдык аброюн толугу менен сактайт. Булардын мага тагып аткан күнөөсүнүн баары туура эмес. Калп мен эч качан элиме душман болгон эмесмин дейт. Камакта 1 жылга чейин жатса да, туугандардын бала бакырасын бир көргөнгө зар болгон Төрөкул Айтматовго алардын бирин да жолотушпайт. Фрунзеге келсе, бербей коюшат. Жок, укугуңуз жок деп. Эмне үчүн укугум жок? Анда силер демек өлтүрүп койгон турбайсыңарбы? Тирүү эмес да, тирүү болсо жолуктурат элеңер деген сөздөрдү айтканда, алар бир кагазды беришет колуна. Бир кагаз бериңизчи дейт. Анан апам кагаз берет, ак кагаз. Анан барып кол койдуруп келишет. Мына сиздин күйөөңүздүн колубу? Ооба, мына тирүү. Бирок жолукпайсыз. Лагвиненко Токтогул көчөлөрүнүн кесилишинде учурда кардиология институтунун имараты жайгашкан. Окумуштуулардын айтымында кезегинде бул жерде НКВДнын чоң түрмөсү жайгашкан эле. 1 декабрда Москвада Төрөкул Айтматовго Социал-Турам партиясынын лидерлеринин бири деген айып коюлуп, 14 январда Фрунзеге келген соң дал ушул жерге камалган дешет. Алардын айтымында 10 ай өткөн соң 5 ноябрда ушул жерде машиналардын моторлорун гүрүлдөтүп коюп 138 адамды атышкан. Атасын акыркы күндөрүнөн кабарды 40 жылдан кийин. Бир кезде абакта чогуу жаткан, бирок өлүмдүн мыкчымынан тагдырын сайып кутулган Алапаев Темирбердиден угушат. Анан кийин бир күнү айтты дейт. Биздин эми ишибиз бүтүп калды, тергөө бүтүп калды. Ушу сага сенден суранам, ушу баштыкты сага берем. Эгер мени атып жибербесе, Молдовановка түрмөсүнө алып барса, анда милиционерлер аркылуу мен сенден самын суратам дейт. Ушу самыным ушу кишиде калды эле дейт. Жок, эгер мени Сибирге айдаса, анда мен тиш жуугуч щеткамды сурайм сенден. Эгер мени Уралга айдаса, анда мен порошокту сурайм дейт. Анан эгер эчтеке сурабасам, анда балдарыма кезигип, менин кабарымды айтканым. Үй бүлөсүн Кыргызстанга убагында жөнөтүү менен алардын өмүрүн сактап калган Төрөкул Айтматовдун өзүнүн тагдырын урпактары 20 жылдан кийин гана билишти. Чырылдап ыйлап, чындыкты талап кылган Нагимага Москвадан келген кыска жооп далай жылга балдардын атасы тирүүдүр деген үмүттү жараткан.
Төрөкул Айтматов СССРдын жогорку сотунун чечими менен 10 жылга эркинен ажыратылган. Чечимге ылайык каталып жана жазуу укугунан толугу менен аталган мөөнөткө ажыратылган. 57-жылы апам Чыңгыз экөө дагы кайрылат. Атабыздын дагдыры жөнүнөн. Анан ошондо 57-жылы Москвадан кат келет. Что мына сиздин күйөөңүз Төрөкул Айтматов ушул 38 жылы 5 ноябрь күнү кайтыш болгон. Кайтыш болгон жери белгисиз, кайтыш болгон себеби да белгисиз деген кат келген да. Вот ошол 20 жыл өткөндөн кийин дагы ушундай жалган кабарларды берет да. Эл душман жары деген мөөрдүн запкысын 4 баланын жаңгыз көтөргөн Нагима Айтматова толугу менен көрөт. Ей сказали в райком партии: никакой работы мы тебе давать не будем. Вот, работы здесь для тебя нет. Ну, тогда наша мама сказала: как же мне быть с детьми? У меня 4 детей, мне нужно их растить, кормить, воспитывать. Ничего, говорит, сдавай всех детей в детский дом, а сама катись на все 4 стороны. Кырчында өмүрү кыйылып, артынан калган балдарынын кабыргасын майыштырып, өмүр бою кое бергис кайгыга салган саясат изи урпактардын жүрөгүндө кара так болуп, өмүр бою кала берет. Табейт, бул бир гана ошол жерде жаткан кишилердин балдары үчүн эмес, бүтүн эл үчүн ыйык жер болуш керек деп ойлойм. Далай жылдан бери издеген ата көрүстөнүн таап, ага аздектеп аяр мамиле жасап, Куран окуган урпактардын көкүрөктө үйгөн өксүгү аткарылды. 50 жыл өтсө да тамгалары ошол бойдон сакталган. Төрөкул Айтматовдун, Жусуп Абдрахмановдун айыптоо кагаздары кылымдын ачуу сырына шоола түшүрүп, Кыргыз каймагынын дал ушул жерде жатаарына далил болду.